Assalamualaikum kadarman kırgız eli, jana Marwa telekanalının görüşçüleri, kayradan sizler menen ıyık Ramazan 2020 adlı dolborusta jolukşup jatkandığıbызга миң мерте Кудайга шүгүр деп айтабыз дагы бүгүнкү эфирибизди ачык деп жарыялайбыз. Кармаган орзоңуздар кабыл болсун. Аллах субхана таала ыйык Куран-ы Каримде айтат: "Кутиба алейкум сыяму кама кутиба алял лазина мин кабликум лааллакум таттакун" дейт. Силерде мурдагыларга парз болгондой эле силерге дагы орозо айы парз болду дейт. Мына бул эң чоң далилдердин бири. Мындан башка дагы далилдер бар. Бүгүнкү студиябыздын коногу дагы бар. Ал ким десеңиздер, кыргызга аттын кашкасындай белгилүү болгон маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары Нуржигит Кадырбеков агайыбыз. Ассалам алейкум, куш келипсиз. Алейкум ассалам. Алгач эл менен учурашып куттуктап алсаңыз, андан кийин майыбызды алабыз. Ассалам алейкум, урматтуу бир туугандарым, мекендештерим. Адамдардын деле султаны сыяктуу айлардын да мезгилинин дагы султаны башчысы бар экен. Бул Рамазан. Эгерде үйгө бир министр келсе же губернатор келсе же бир президент келсе кандай даярданабыз? Ошол сыяктуу эле абдан жакшы даярдык менен тосуп алыш керек экен. Бул руханий тазалык менен, чын ыклас менен, бир жакшы ниет тилектер менен, урушкан адамдар менен кечиришип дегендей. Анан үйгө келген коноктун биз мындай ыраазы болуп кетишин каалайбыз. Эгерде ыраазы болуп кетсе ушунчалык бактылуу болобуз. Бизден да ушул Рамазан айы ыраазы болуп кетсин. Ошон үчүн ушул тутуп аткан орозоңуздар кабыл болсун. Ушул күндөрү баардыгыңыздарга мээрим, береке, ынтымак тилейм. Анан ушул күндөрдөн калган жакшы сыпаттарыбызды кийинде улап кеткендей бололу. Кандай аракеттер болуп атат? Баардык коомдорду көрүп атабыз, колунан келген жардамын кылып атат. Эмне ушу Рамазанга байланыштуубу? Албетте, Рамазанга байланыштуу, же болбосо акыркы учурлардагы тажрыйбасынан деле кошуп кетерсиз. Эми билесиз да, биздин министрлик абдан активдүү иштеп атат. Негизи бул мекемелер иштесин, бул мекемелер карантинде отурсун деген буйрук чыккан. Бизди карантинде отура турган министрлик да. Бирок ошого карабастан мына биздин министрибиз Азамат Капарович өзү ушул жардам берүү штабынын башында турат. Ошол себептен биздин кызматкерлерибиз күн түн деп иштеп атат. Мейли маалымат жаатында болсун, мейли башка жагында болсун, жардам берип атабыз, баягы колдон келген иштердин баарын кылып атабыз да. Бул бир. Экинчиси, көрүп атасыздар, мына маданият жааты үйлөргө чейин кирип келди да. Кандай мааниде? Мисалы азыр үйүңүздө отуруп YouTube'дан Оштогу музейди көрө аласыз, Таластагы музейди көрө аласыз. Кудайга шүгүр, ушул күндөрү рейтинг чыкты. Биздин мына искусство музейибиз СНГ КМШ'да 10 мыкты музейдин катарына кириптир. Айрым театрларыбызда ушундай рейтинг бар экен. Анан жакында мына Болот Менжилкыевдин юбилейи болду. Ошого карата анын чыгармаларын белгилүү искусство чеберлери аткарып берди. Ал дагы онлайн режимде болду. Айтор ушу элибиздин журтубуздун көңүлүн көтөргөнгө колдон келген аракеттер кылып атабыз да. Анан китепканалар менен жакында жыйын кылдык Zoom менен онлайн режимде. Ар бир китепкана мындай аябай аракет кылып атат да. Баягы керек болсо азыр биздин китепканаларды жакында мындай өздөрүнчө статистиканы карап көрсө, Америкада, Чикагодон баштап мына Туркия, Германия, Россиядагы мекендештерибизден бери окуп атыптыр. Керек болсо ал жактагы жарандар да, анткени бизде ар түрдүү китептер бар эмеспи? Ошон үчүн мындай бир топ эле иштер болуп атат. Анан эми орозо жаатында болсо ар кимдин өзүнүн эрки, мамлекеттик кызматкерлер. Бирок мен байкадым, ушул министрликте дагы бир топ адамдар жакшы ниет, жакшы тилек менен тутуп бирин бири куттуктап, анткени бул бир руханий тазалануунун, руханий өсбөнүгүнүн, ортодо бир таарынычтарды кетирүүнүн, бири бирине кайрымдуулук кылуунун бир уникалдуу учуру, ошону пайдаланып жатышат деп айтсам болот. Албетте, сиздин өзүңүз жеке эмне менен алек болуп атасыз? Же убакыттан пайдаланып чыгарма жазып атасызбы, китеп жазып атасызбы дегендей? Билесизби, ушул күнгө чейин мен чындап эле бир топ калемди таштап койгон экенмин, анткени мамлекеттик кызматтын жүгү аябай оор да, тузу аябай оор. Бирок ушул күндөрү элдер үйдө зеригип атса мага 24 саат жетпей калып атты да. Анткени аябай көп ойлор, идеялар бар, алардын баардын кагазга түшүрүш баягы ювелирдин эле ишин сыяктуу да. Же болбосо баягындай бир устанын эле иши сыяктуу. Ошол убактым болбой калып атты. Анткени жалаң эле китеп жазып менен отурсаң да болбойт. Үй бүлөгө көңүл бөлүш керек, бала чакка менен ойнош керек. Ошол эле мезгилде окуй турган китептер бар, ойлоно турган ойлор бар дегендей. Анан спортту дагы таштабаш керек. Ушул күндөр чын айтайын, убактыма жетпей калып атты да. Керек болсо уйкумду да кыскарттым. Анан бүгүн деле бир сөз уктум эле жанагы бирдеке мен алек болом деген кишиге Куран өзү жетиштүү деген туура экен. Бүгүн ушу окуп көрдүм, хатым кылайын деген ниет менен. Чындап эле убакыт жетпей калат экен. Ушунчалык кирип кетет экенсиң, бир руханий жыргалды рахатты сезипчи. Ошон үчүн ушул күндөрү жалаң. Мурда эми жана адабий китептерди окуп атсам, мотивациялык китептерди окуп атсам, ушул күндөрү бир руханий багытта китептерди окуп атам. Себеби Курандын айы деп Куран окуп атасыз э? Куран, анан мисалы диндердин маданияты, диндердин тарыхы маселеси бар, ыйман адеп тууралуу китептер бар, пайгамбар эле исламдын өмүр баяны бар. Айтор ушул багытта китептерге көбүрөөк көңүл бөлсөк деген ниет бар. Албетте. Куран деп калдык.
Негизи Куранды окуй албагандар дагы бар, алар окуса дагы боло берет дейт. Демек тарабих деген намаз бар бизде. Ушул намазга балким орозонун акыркы күндөрү окуп калабызбы? Биз билбейбиз эми эртең эмне болорун эч ким билбейт. Бир секундтан кийин, бир мүнөттөн эмне болорун эч ким билбейт, бирок биз дайыма жакшы ниет менен жашаш керек да. Адам үмүт болсо, жакшы күмөн болсо, бул деле бир жашоонун жарык болушуна, жан дүйнөнүн жарыгышына себеп болот экен. Ошол үчүн үмүт тиле кылалы, бирок бүгүнкү күндөгү талап ушундай, ар бир адам үйүндө ибадатын кылса, кылсын деген. Мына мамлекетибиз эмне үчүн иштеп атат? Анткени адамдардын ден соолугу аманат. Жарандарыбыз эң чоң байлыгыбыз. Эгерде мен ушул тоо таштарыбыз болсун, ушул экономикабыз болсун, ушул шаарларыбыз болсун, бирок адам болбосо мунун бир тынчалык баасы жок да. Ушул адамдын ден соолугу болсун деген ниет ушундай бир карантин болуп атат. Ушуну бир эле мына диний багыттагы иш-чараларга байланыштырып айтпайм. Деги эле адамдардын баардыгы сакташ керек да. Азыр жолдо келе атам, балдарын ойнотуп жүрүшөт, темир тежектерди кармап ойноп атат. Бул эми бир аз баягы мамлекеттин мыйзамдарына болгон сыйлабастык да. А мамлекеттин мыйзамын эрежеси сыйлабастык, бул мамлекеттин өзүн сыйлабастык деген эле сөз. Эми бизде милицияларыбыздын жүрөгү жумшак, чынчында келгендечи. Мындай караганда мамлекетибиз жумшак мамлекет да. Кытайда ушундай болсо, мына көрдүңүздөр кече Казакстанда милициялар эмне кылып атат. Ошон үчүн ушу эрежелерди сактап отурсак жакшы болот эле. Анан үйдө деле үй бүлө менен окуганга күчүлүк бар. Албетте бул тарабих деген жылына бирден гана бизге конок болуп келген намаз. Ошон үчүн ким билсе аны сөз аткарат деп ойлойм. Мунун сооптору дагы азырларда аябай чоң деп маалымдарыбыз айтып атат. Эң жакшы. Кээ бирөө карантинди жаман көрүп атса, мына бүтүрсө болот эле эртелеп. Эми жеке эле Кыргызстанды алган жокмун, мен дүйнө жүзүндөгүн алып атам. Вирусту көрсөм чекесинен өбөт элем. Бул эң жакшы адамдарды тарбияга чакырып атат. Мына ушул жол бар экен адамдарды чакырганга деген сыяктуу сөздөрдү айтып атат. Чын эле ошолорго да кошулсак болобу? Эми билесизби, мисалы асманга таш ыргытсаң, ал сага колуңа алма болуп түшпөйт да. Алма ыргытсаң, буудай болуп түшпөйт. Денеңден кандай амал чыкса, башыңа ошондой акыбал келет. Бул мындай бир пандемиянын болгону жөнөкөй нерсе эмес. Ойлонгон кишиге бул чоң сабак да. Карасаңыз, мына көзгө көрүнбөгөн кишенбейм деп жаратканды таңкандыр канча эле. А вирусту ким көз менен көрдү карап? А бирок ошондон коркуп азыр отурабыз да. Ошон үчүн адамдар мындай текебирдик пайда боло баштаган. Кийинки мезгилдерде байкадыңыз беле, бул мамлекет менен тигил мамлекет тирешип, Ливияда, Сирияда күчтөрүн көрсөтүп, куралдарын мактанып, улам эле интернетке кирсең мунун куралы күчтүү, мунун куралы күчтүү, бул менен бул согуш эгимиси жеңет дегенге барып калганбыз да. Азыр эми ошолунча армиялардын баардыгы атом бомбаларын, керек болсо жанагындай бир агрегаттарын, флоттордун авиациясын топтоп туруп ушул вируска каршы согуша алабы? Кеп мын ушунда экен да. Ошон үчүн эми ушул кичинекей көзгө көрүнбөгөн вирустан ушунча корксок, аны жараткан, аны башкарып турган жаратуучусунан кандай коркушубуз керек? Ушуну бир ойлоно турган заман болду да. Анан байкасаңыз, кээде өткөндө бир чоң шаарлардын биринде, мегаполистердин биринде көчөлөргө жана тротуарларга кызгалдактар өсүп калыптыр. Адамдар баспаса, табият дей салат экен. Мына караңыз, биз абабыз такыр тазаланбай калдыго, Бишкекке мушту менен түтүн баскан шаарга айланып калдыго дедик эле. Деп ойлоп калдык эле. Ойлоп калдык эле. Азыр мен 10-нчу этажда жашайм. Карасаң кадимкидей мындай таптаза болуп калды да. Табият бизге муктаж деле эмес экен, биз табиятка муктаж экенбиз. Чынчына келгендечи, айтат го, амал оңолсо адам оңолот, адам оңолсо дейт, аалам оңолот деп коет да. Бул биздин амалдарыбыздын оңолушуна бир ишара. Эгерде амалдарыбызды оңолсок, ушундан бир тыянак чыгарбасак, бир бирибизге кайрымдуулугубузду күчөтпөсөк, ысырапчылыкты токтотпосок, мындай нерсе кайра келбейт деген кепилдик эч качан болбойт. Биз азыр айтып атабыз, бир айдан карантин бүтөбү бүтпөйбү? Кудай бетин нары кылсын, эми жаман ойлобой жакшы жок деген сөз да. Мындан да оорусуна келбейт деген кепилдик жок. Ошон үчүн адегенде жүрөктү тазалайлы, рухту тазалайлы, анан бир бирибизге болгон кайрымдуулук, мээримдүүлүктү күчөтөлү. Байкасаңыз, ресторансыз деле жашасак болот деген го, той топурсуз деле жашасак болот деген го, ысырапчылыгы жок деле жашасак болот деген го. Баягы бейлерди соет элем, жылкыларды союп, юбилей өткөзөт элем дегендер азыр сойсун. Канча адамдар муктаж болуп атат, мына көрүп атасыздар. Албетте. Жанагындай бир байларды эсепке албаганда, туруктуу айлыгы барларды эсепке албаганда күнүмдүк тамагын күнүмдүк иши менен таап жегендер аябай көп болгон экен да. Ошолор азыр кыйналып атат. Колдон келсе жардам бергиле. Мына ушу окшогон бир руханий сабак ала турган окуя болду деп эсептейм. Агай, эфирибиздин мына ортосуна да келип калдык. Орозонун пазилеттери жөнүндө дагы айтып кетсек болот. Эми орозонун пазилеттери жөнүндө аалымдарыбыз аябай жакшы айтып атат. Ушул күндөрү WhatsApp'тан деле келип атат, интернетке кирсең деле. Ошон үчүн ошолорго укканга да убакыт табалы да. Баягы бир пайдасы жок клиптерди же бирөөлөрдүн аскияларын көргөнгө убакыт таап атпайбызбы? Ошон үчүн көрүп коелу, бирок жөнөкөй эле бир илимий жагын алалы да. 2016 жылы япониялык окумуштуу Нобель сыйлыгын алды да.
Анан ушул бир деген далилдеп берди. Аутофобия деп коет, өзүн өзү жеп коет деген сөз окшойт мааниси. Эгер де адам курсагы ач жүрсө, денеде баягы оорукчиликтер кылып көйгөн экен да, чириген, өлгөн, өлөйүн деп аткан. Адам ачка жүргөндө суу, сак клеткалар ушуларды жеп коет экен. Жеп ден соолугу аябай тазаланат экен да, бул бир. Анан бүгүн эле бир аалымдын сөзүн уктум. Баягы кан уюп кеде, баягы жүрөк ооруп атпайбы? Кудай бетин аргысын инфаркт деп, инсульт деп. Эгер де такай орозо туруп турган киши болсо, мындай оор менен оорубайт дейт. Анткени жанагындай бир кан уюганда, операция кылып чыгаргандан кийин балка менен койсоң дагы ошол уюган кан сынбайт экен да, ташка окшоп, ошончолук катуу уюйт экен. Аны бир дагы дарыйрыта албайт дейт, бирок ушул орозонун берекеси менен ошол нерсе болот дейт да. Жанагы бөйрөктөгү таштардын дагы тазалана турган бир жолу ушул дейт. Ден соолук аябай пайда. Анан адамдын жүзү тазарып калат. Анан адамда кайрымдуулук пайда болот да. Мисалы, эмне үчүн азыр той тополорду өткөзүп атабыз? Аябай төгүп чачып, ашыкча эле чыгаштылар менен. Ошол эле мезгилде кошуна колоңдорубуз, мына көчөдө эле канча адамдар үйү жок, ачкадан жүрүшөт да, аларга кайрымдуулук кылган адамдар өтө аз болуп атат. Бирок ушул күндөрү байкасаңыз, курсагың ачканда курсагы ачтарды ойлоносуң да. Кыргыздын макалдары аябай жакшы. Ач кадырын ток билбейт дейт, оор кадырын соо билбейт деп коет. Ошо бир кайрымдуулуктун айы, анан сабырдуулуктун айы. Бирөө жарым бир ачууңа тийип атса дагы, бирөө жарым бир кыжырыңды келтирип атса дагы, мен орозомун деп сабыр кыл, ошонун сыйлыгы бейиш деп атпайбы? Ошон үчүн бул адеп тоңдой турган, кулк мүнөз тоңдой турган, ден соолук тоңдой турган, жаратканга жага турган нерсе. Бирок ниет тоңдош керек. Мен бир ден соолугум чыңалып кетсин, диета болсун деген ниет менен болсо диета эле болуп калат. Бирок биз болгону жараткандын кулубуз. Кул деген кожоюн эмнени буйрусу ушуну аткарат, бирок ал үчүн акы сурабайт да. Биз өзүбүздүн ушул милдетибизди парыз аткарса берели. Эгер да бизге пайда болбосо, укумтукумузга пайда болбосо, коомго пайда болбосо, орозо парыз болбойт эле. Албетте. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге кайрылып өтөйүн. WhatsApp номерлерибиз экранга жазылып чыкты. Эгерде суроолоруңуздар болсо, коногубузга албетте узатсаңыздар, жооп алып берүүгө толук түрдө даярбыз. Баягы жакшы күмөн, ушул видеону жасаган кишиге рахмат. Жакшы күмөн кылыш керек да, жакшылыкка бура бериш керек. Мына мисалы, тарабих намазын үй бүлөбүз менен окубаганыбызга да бир топ болуп калган экен. Бул эми азыр баягы жамаатка барбасаң албетте бул туура болбой калат, бирок азыр жамаат мамлекеттин талабы менен адамдардын ден соолугу үчүн тыюу салынып турган учурда мунун деле өзүнчө бир жакшы жагы бар да. Үй бүлөң менен таалим тарбия өткөзгөнгө, баарлашканга, үйдө бир жакшы амалдарды кылганга деле бул абдан жакшы нерсе экен. Бул бир. Экинчиден, мурда баягы ооз ачык кылат элек, тигил эле бул деп жүрүп убактыбыз тарыраак болчу эле. Азыр болсо мындай көбүрөөк китеп окуганга, көбүрөөк шүгүр айтканга, көбүрөөк тобо келтиргенге мүмкүнчүлүк болуп атат да. Анан көчөлөрдө деле мына бул жака келгенде бир аз эле убакыт келип калдым. Анткени азыр карантин учурунда жол бош экен. Айтор жакшы кылып өткөзсө адамдын өзүнөн. Бул болгону ошол эле ай, ошол эле күн, 24 саат, күн чыгат, күн батат. Бирок аны жакшы же жаман кылса адамдын өзүнөн. Ошон үчүн максатты так коелу, тариздейли, аракет кылалы, аракет кылалы. Анткени бул жараткандын чоң бир берген белеги. Эгерде түшүнсөң, эгер түшүнбөсөң калган эле 30 күндөн бири. Ошон үчүн пайдаланып калган адам пайдаланып калат, пайдаланбаса адамдын өзүнөн көрсүн. Ошон үчүн жакшы кылсаң өзүңө, жаман кылсаң өзүңө, өйдө карап түкүрсөң кайра түшөт көзүңө деген сөз. Албетте, негизи жаштар көбүнчөсү орозо түндөрү түн уктабайт, күндүз уктайт. Ушул терс жагын берет эле болуш керек экен. Эми билесизби, бул орозо десе эле көпчүлүк ойлойт да, эртең менен тамак жеп, кечке чейин тамак жебей жүрүп, анан кечинде тоюп алып калганды кыла берсең болот деп. Бул андай эмес да. Орозо тутканда мына ушул жерге келген аалымдар деле айтып атат, мен деле кайталап кое берейин. Мен эми аалым эмесмин, мен дин аалым эмесмин. Бирок алардан уккандарымды айтып коеюн, анткени эскертүү имандуулуктарга пайда деп коет. Бул күндөрү тил да орозо тутуш керек. Ушак, дене мүчөлөрүнүн баардыгына. Көз дагы, кулак дагы, соткадан көрүнгөн нерселерди көрө бербе. Анан ушак, бирөө жарым ушак айтса жаман сөздөр сүйлөсө көрө бербе деген сөз бар. Бут дагы, кол дагы, дененин башка мүчөлөрү дагы орозону тутуш керек да. Ошондо анткени карасаңыз 24 саат бою, жыл бою иштей берген завод темир деле жешилет, темир деле сынат. Азыр мына эң чоң энергия тамак сиңиргенде кетет экен да. Байкасаңыз, баягы жөнөкөй күндөрү түштө тамак жегенден кийин уйкуң келет. Эмне себептен дегенде тамак сиңиргенге аябай көп энергия кетирет экенбиз. Эми ошол организмдерди эс алсын. Бул бир. Экинчиден, жөнөкөй тил менен айтканда көп тамак жей берсең ашказан буулап, жүрөк менен мээни баягындай бир туман кылып коет экен да. Бул деген акылга да, рухка да зыян. Бул акыл эс ала турган, рух эс ала турган, эстутум күчөй турган, зээн күчөй турган учур, ошондон пайдаланып калалы. Демек ушул айда уйкуну дагы азайта турган болсок, уйкунун дагы орозосун кармаган болобуз э? Эми уйкуну түндөсү кылган ибадаттар аябай жакшы дейм. Бул эми жараткандын өзүнүн ушундай убадасы экен, ким түндө туруп сураса берейин, кечирим сураса кечирим кечирейин депчи.
Ошон үчүн ушул күндөрү бир көбүрөөк ибадат кылыш керек да. Байкасаңыз, түндөсү туруп кылган ибадаттын өзүнчө бир чоң рахаты бар. Анткени сен жана чөйрө табият жараткан менен жалгызсың. Анан башка учурда мындай, анан байкасаң убактың таң атканга чейин эле да, таң аткандан баштап күн чыккандан баштап сага телефон чала баштайт. Бирөөлөр жумуш менен келе баштайт, бирөөлөр жумуш менен чыга баштайт. Бала чыкканга ойгонот, алар менен убакыт өткөрүш керек. Ошон үчүн ушул күндөрү уйкуну да азайтыш керек. Анан билесиз да, көп уйкуга анын жүзүнө нурун кетирет. Кыргыздын бир сөзү барго, бейгам уйкучу беяр күлкүчү дегенчи, Кудай ошондон сактасын. Марбатуу ишиңерге ийгилик, орозоңор кабыл болсун. Мол мусулмандарды чоң рахмат куттуктооңуз үчүн, бирок коногубузга суроолоруңуздар болсо узатсаңыздар. Мен азыр сизге бир суроо берем. Адамдын атын айтам. Эмне деп сурарымды билет болушуңуз керек. Элмирбек Иманалиев. Ой-ой. Көрдүңүзбү? Бул жер шарында ким төрөсү жашай берет. Бирок ошолордун арасынан аз гана адамдар жүрөктөрү дешет экен да. Мен Элмирбектин кадырын Элмирбек көзөткөнчөктү билбептирмин, ачык айтайын. Бирок бир дегени айтайын, Кыргызда дагы деле залкарлар көп. Анан аксылык бир акындын жазгандары бар экен да, өткөндө Аалы туткучу деген бир туганыбыз айтып берди. Булбулдун мукам добушун жактырбаган киши жок, бирок булбул кантип күн көрөт, эч кимдин иши жок дейт да. Биз ушундай залкарларды кеткенден кийин атын атап арман кылат экенбиз, бирок кантип жашады, кантип кыйналды, эч кимибиз бир кабар деле албаптырбыз да. Бирок бир дегени байкадым, кыргыз эли сөз баккан эл. Бул инсан сөзү менен жакшы кулук мүнөз менен эсте калыптыр. Эмне себептен дегенде, эмне үчүн ушунчалык сүйөт дегенде, айтышта бир да акындын көңүлүн калтырбаптыр, мындай бир шагын сындырып, өтө катуу сөздөрдү айтып коюптур да, бир да элдин көңүлүн калтырбаптыр. Анан мамиледе да абдан жумшак болчу экен. Адам жумшак болсо адамдардын жүрөгүнөн орун алат экен да. Ошол эле мезгилде өнөр жагынан да карасаңыз, комузчу десең комузчу, аткаруучу десең аткаруучу, манасчы десең манасчы. Анан ошого мен бир ыр жаздым эле, бүтүндөй бир дуур кетти депчи. Албетте окуп бербесеңиз болбойт. Төрт сап болсо дагы. Төрт болсо дагы. Арадан залкар зор кетти арман, агылган улуу кол кетти арман. Колдо бар алтын бааланбай балким билинбей баркы шор кетти арман. Бир акын жана бир инсан эмес, бүтүндөй заман дуур кетти арман. Келген соң кайра кетмейиң чындык, бул дүйнө закым, бул дүйнө жалган. Эми кечээ бир жигитибиз интернеттен баягы бир чувак деп койду. Аны бардыгыбыз айыптап күнөөлөп жатып калдык. Андан көрө айыптаганда эмне? Анын деңгээли азырынча ушул. Тилек кылалы, дуа кылалы, балким ал ушунун себебинен кыргыздын тарыхына, наркына, насилине, маданиятына, адабиятына кызыгып, анан Элмирбектин кадырын билип калар. Канча адамдар Элмирбекти укпагандар ушул күндөрү укту, ушул күндөрү тааныды. Балким ошол бала баштагандыр окуп, э? Окуп баштагандыр. Ошон үчүн айыптай бербейли. Ал деле кыргыздын бир баласы. Биз бардыгыбыз күнөөлүүбүз ушундай болгонго. Анткени азыр деле балдарыбыз менен орусча сүйлөшүп атабыз. Азыр деле өзүбүздүн маданиятыбызды өзүбүз чанып аткан кез. Албетте, жакшы. Бул эми маданий геноцид деп коет. Өлкөнү элди жок кылыш үчүн кырып коюштун кереги жок экен да. Тилин унуткарып кой, маданиятын сыйлабай калсын, болду ошо менен жок болот экен. Ошон үчүн буга мээнет кыла турган өзүбүз, ата энелер, мугалимдер, улуу кичүү жашкары, ошол үчүн аны айыптабайлы. Элмирбек бир тууганыбыздын жаны жаннатта болсун, андан көн ушул күндөрү бир тилек кылалы, дуа кылалы. Албетте. Канча жылдан бери орозо кармайсыз дейт деле көрүшүбүздүн суроосу. Түшүнүү менен жооп бересиз деген ойдомун. Мектептеги жылдарымдан бери. Анткени Кудайга шүгүр, мен жогорку класска жеткен мезгилдерде кайра куруу демократия деп мурда бир атеизм заманы эле да, советтер союзунун учурунда. Анан эркиндик берилген, ошондон баштап рахаттанып тутуп келе атам. Эң жакшы, сиз белек берип жүргөнүңүздү көп эле көрүп калабыз элдерге, жакындарыңызга. Белек алганды жакшы көрөсүзбү? Эми албетте, бул белек адамдардын жүрөктөрүн бириктирет. Мисалы бир адам таарынып жүрсө, белек берсең кандай сүйүнүп калат, кечирип жиберет дегендейчи. Ошон үчүн бул менин сөзүм эмес, балким ушул маанайда бир хадисте бар го, жанагындай белек беришкиле сүйүүңөр артсын депчи. Ал тургай билесизби, Сулайман пайгамбар ушунчалык бай болгон. Биз азыркы эми падышалар, президенттер болгон элдерге падыша да. Ал эми жан жаныбар, макулук, шайтан баарына, дүйнөнүн баарына башкарган экен да. Байлыгы жагынан да анчалык эч ким болбойт дейт да. Бирок ошол деле айтчу экен, бирөө жарым мага келсе, бир белек менен келсе сүйүнүп калам депчи. Ошон үчүн анан белек жалаң эле материалдык белек эмес, руханий да белек болот да, мындай дуа тилектер дагы. Албетте. Андай болсо сизге белек беребиз, ал кандай десеңиз, Кафкеф компаниясынан атайын мына ушундай азык түлүктөр алыбыздар. Эфирден кийин рахмат салып беребиз. Андай болсо коштошолу, бир мүнөт сизге. Эми чоң рахмат чакырганыңыздарга. Ушул күндөрдү ганимет деп билели. Ар бир сыноонун жакшылыгы бар. Жараткан бизди жаман көрсө сыноо бербейт эле, жөн эле жазалап коет эле. Сыноо бул сабак, ушул орунун келгенде дагы бир сыноо. Баягында Кытайда башталганда эле кээ бир адамдар чала болду, ушуну көрмөктөй баштаганда айткан элем да. Эртең бир күнү ушул балекет каякка келет, кайерден чыгат, эч ким гарантия бере албайт.
бизде да келип калышы мүмкүн депчи. Ошондо Facebook'tan, Instagram'dan жазса мен дурушкандар болгон. Тигилер антып аткандай аякта элең, мен аткандай аякта элең деп. Ошон үчүн бирөөнүн башына келген кайгыга кубаныч бул адамдык эмес. Ушундан бир сабак алалы. Орозоңуздар куттуу болсун. Жүрөктөрү тазалайлы. Баштар жүрөктөр бириксин. Кыргызстан ушул оорудан, ушул сыноодон, ушул орозодон башка Кыргызстан болуп чыксын. Ынтымактуу, бириккен зоолостор Кыргызстан болуп чыксын. Ал биздин колдогон нерсе биздин дуадан, аракеттен чыккан. Сизге да ийгилик, келип бергендигиңиз үчүн чоң рахмат. Көрсөтүүнүн демөөрчүсү болгон Кафкеп компаниясына чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Дагы бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктайбыз. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар. Ассалам алейкум.